Бул көп кабаттуу имарат багар көрөр жок үй бүлөлөргө, балдар үйүнөн чыккан жетимдер үчүн үй болуп берет. Балыкчы шаарынын мэриясы билдиргендей, мекеменин курулушу 30 жыл мурун токтоп калган. Быйылкы жылы бир нече фонддор менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, муктаждар үчүн убактылуу турак кылып берүү чечими кабыл алынган. Эл аралык уюмдар менен сүйлөшүп, мына спонсордук негизде толук шарты менен ушу биздин элибизге муктаж үй бүлөлөргө жесир үй-бүлөлөргө бекер тартуулап буюрса жайдын ортосунда ушу биздин үйүбүз бүтөт деп пландаштырып атабыз. Мындан сырткары саламаттыкты сактоо жаатына да көңүл бурулууда. Статистикалык маалыматка ылайык, акыркы жылдары Ысык Көл облусунда эне жана баланын өлүмү көп катталып жатат. Бул көйгөйдү чечүү үчүн кош бойлуу айымдарды жана жаңы төрөлгөн наристелерди жакшы шартта дарылоо үчүн гинекологиялык борбор курулуп ишке киргизилди. Бул бизге амбулаторный прием болот. Беременныйлар дейт, дневной стационар. Ичинде ошондойлор рентген бар, УЗИ, лор врач принимать этот и стоматолог бар. Только биякта амбулаторный прием болот. Здание 13 миллионго салынды, аппараттар где-то 7 миллионго келди. Ал эми жаңы жылдан тарта Каракол шаарынын жана жакынкы райондор үчүн ПЧР анализдерди жасоочу лаборатория иштеп баштайт. Курулуш иштери 18 октябрда башталып, азыр жумуштун 95% бүткөрүлдү. Мекеме 30 бөлмөдөн турат. Жалпы баасы 14 миллион сомду түзүп, Ислам өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланууда. Мощности биака 400-гө чейин, 300-гө чейин анализ жасалып калат. Анан эң негизгиси бул эл аралык стандартка талабына жооп берген, проектлери техникалык эксперттен эң жакшы өткөн, эң негизги ушу эң биздин талапка жооп берген режимге деп коет. Биз патогенди микроб менен иштейбиз, вирус менен иштейбиз. Ошон үчүн режимдин талабына жооп берген эң жакшы лаборатория салынып атат. Ал эми бул Балыкчы шаарында салынып жаткан реабилитациялык борборго коронавирустан айыккандар, буту колу сынгандар жана башка оор оорудан айыккан жарандар калыбына келүү үчүн кайрылышат. Курулуш иштери апрель айында башталган, кийинки жылдын жаз айлары аяктайт. Имаратты салуу иштери Катар мамлекети тарабынан каржыланууда. Мэрия менен сүйлөшүп, мүмкүн дагы бир отделениялар ачылып калабы, анткени реабилитацияда бизге азыр зор муктаждык болуп атат. Анткени ковиддан кийин көп оорулар ошо реабилитацияга муктаж болуп атат да. Ошол себептен андай да бир центр ачыш керек болуп атат. Эми ага да каражат керек. Анан каражат табылса, буюрса мен ойлойм ушул жыйынтыгыбыз чыгат болуш керек деп. Мындан сырткары облустагы көптөгөн медицина мекемелери оңдоп түзөөдөн өтүп, жаңы техникалык жабдуулар менен камсыздалган. Ошондой эле онго чукул фельдшердик акушердик пункт курулду. Айсула Асанова, Нурлан Чойбеков, ЛТР, Ысык Көл облусу.